Ар кандай проблемалар. Кыргыз патент ишканасынын алдындагы инновациялык борбордо илим изилдөөгө кызыккан аялдар менен кыздарды колдоо максатында иш чара өттү. Бул жыйында айымдарга илим жана технологиялар жаатында тереңирээк билим алууга, тажрыйба алмашууга жана кесиптик жөндөмдүүлүктөрүн кеңейтүүгө көп мүмкүнчүлүктөр бар экени айтылды. Саамалыкка аталган тармакта эмгектенген 100дөн ашуун аял жана кыздар катышты. Анын жүрүшү илимге кызыккан жаштардын көргөзмөлөрү, мастер класстар, дискуссиялар менен коштолду. Жыл сайын өткөрүлгөн бул иш чара илимдеги айымдардын эл аралык күнүнө арналды. Өздөрүнүн идеяларын бышыктай албай жүргөн учурлар боло турган болсо, бүгүнкү күндө идеялык стартаптарды дагы алып кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Бул жерде көптөгөн командалар иштегенине байланыштуу ошондой эле баягы мастер класстар өтөт, алардан ойлорун баягы бышыктайт, мугалимдерден сабак алат дегендей. Мамлекет дагы абдан айымдарга, кыздарыбызга, айрыкча илим жаратуучуларга чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип атат.